Кече баласы жоктон арданып, бай жакы ыйлап зарланып, ботосу жоктон арданып, болбой ыйлап зарланып, бириги жүргөн бай Жакып, 50дөн жашың ашса да, 60 жылды басса да, экиң аял алыптыр, байбичеси Ушакан, токолу болгон Бакдөөлөт, экөө бирдей тең тубай, бала көрбөй калыптыр. Уктаса түшүнүп, баса турсаң ойлонуп, баласы жоктон бай Жакып, болбой жаман толгонуп, балалууну көргөндө, көрүп көңүл бөлгөндө, көдөңгө батпай көп сана, алдынан балдар чыкканда, менин балам болсо деп, ата келип бакырып, атымдың атап койсо деп, көзүндү жаман сөгүлүп, көп тартып бай Жакып, көрүнүсү көзүнүн жашы төгүлүп, күйүтүп атпай ичинде, ачиркин кабырга сөөгү сөгүлүп, 18 000 ааламга батпай келет бай Жакып, оюнан бала кетпестен, түнүндө даң ойлонуп, тынчыраак жалып жаялып жатпай келет бай Жакып, дал ошентип турганда, күндөрдүн бир күнүндө атарытып жер чалып, баягы жайнап жаткан көп жылкы, жылкысын Жакып көрмөккө, ай сайын калмакка 90 байтал нар менен от майын бүгүн бермекке, бай Жакып ошондо барыптыр, жайнап жаткан жылкыдан от майын бере салганы, эки өркөчтү төсүнөн жана кызмат кылчу кулдардын ат минбеген жөөсүнөн жетини байлап бериптир, кызматын кылып калмактын. Бай Жакып минтип келиптир, кече сан жылкыдан бир карай эсебин Жакып алыптыр, баш аягы көрүнбөй айран таң болуп калыптыр, аркада сансыз түмөн мал, чиркин жайнап жаткан сан жылкы, моторчак жылкы меси жок, толгон күлүк бууданды, ачиркин тосуп элең, алар эси жок, кайнап бир жаткан буудандын атаңдын көрү жок, муну караң кылбай душманга кайтарып элең, алар эси жок, ботосу жоктон зарланып, ой, береги жүргөн бай Жакып болбой канаң ыйлап зарланып, ботосу канаң өлгөн ингендей, а бүгүн боорунан гана кайыш тилгендей, ойлосоң оюнан эч бири кетпеди, мына ошентип бай Жакып бир балага эми жетпеди, эй, жүзүнөн эми тартыптыр, баягы жүргөн жылкыдан кече туучун акты камчылап, туйгунун Жакып көзүнөн. Тамчылап эч нерсе албай оюна, такаты турбай боюна, олбуй солбуй камчылап, оң тетири теминип, оёнуң жакып элирип, санага батып беринип, баласы ойдон кетпеди. Санасы жаман бүгүндө бир кудайга жетпеди. Тучунак менен закымдап, кечең төктүм. Бери жагы салкынды суунун, бул жагы кең Алтайдын кең өзөн. Кең өзөнгө бар деле, мына ошондон ортодо 70 үйлүү кыргыздар. Кече баягы Алтайга азып келгенде, акыркы үйлүү кыргыз мурра журт көмөк ошондо күчү кетилгени толуптур. Кемигендин баарысы баштагыдай болуптур. Кыр Алтайдагы кыргыздар кызматтын артык кылыптыр. Алтын казып, жер казып, жанагы жерден чыккан таштарын кайнап жаткан кытайдын жана каралдо турган калмактын маңдайында маңжунун тыйтайында тургуттун жанагы нече найман үйшүнүн дал ошонун баарына артыгыраак алмашып, баштагыдан бай жатып, бүгүн бай атакка конуптур. Сылкысы сансыз көп болуп, төрт тарабы түп болуп, жалгыз мунун арманы, а чиркин аркада гана туяк жок болуп, баласы жоктун айынан, эй, адамдарга тең келбей, байкуш гана жакын токтолуп, боорумунун эзилип, эбедейин эзилебет, жүрөгү боорунан муну батпай чыгып келатат. Дал ошондо жанагы жакыныраак барганда, ордого жетип калганда, Туучунактан түшкөнүң атын байлар бир жан жок. Ошондо Карабай Жакып кирерде, алды жактан байкасаң, Акынбек уулу Меңдубай. Э, бай Жакыптап кеп айтып: «Айланайын, абаке, көөдөнгөн алдың көп сана, көп санаган ишенип, көзүмдүн жашың миң талагандай шумдук болду», — деп, аны муну кылганча айтып, Меңдибай турганча, аны Жакып Карабай көөдөндөгү санасы дал ошонун ойлонуп, Меңдибайдын адам бир деп санабай, ойлонсоң, оюнан чырмалышып калыптыр. Санасы санга түмөндөп, ыргалышып калыптыр. Дал ошонун ойлонуп, эң эле жаман толгонуп, эй, Меңдибайды билбеди. Бай Жакып басып жарыттык боз үйүнө киргени, балада болсо Меңдибай эмне болуп кетти деп, абама бүгүн нетти деп, аң таң болуп тур деле, түшүнө албай Меңдибай, амалы мунун кур деле, алаңгыча болбоду. Бай Жакыптын тучунак ордунда туруп койбоду. Кызмат кылган кулдардан эч бири мында жок болду. Дал ошентип токтолду. Бай Жакыптын тучуна тартып өзүн бурганы, айванда болсо жарыктык күн батар жакты бек карап, кырдан ашып турганы. Дал ошону көргөндө, көрүп көңүл бөлгөндө, бай Жакыптын абамдын тучунагы нетти деп, атын алган бир жан жок, өзүм барып алайын, кайра тартып калайын деп, ошондо Меңдубай болбуштун мингени болбой жолго киргени. Мунун жайын сурасаң, балада болсо Меңдубай түндө эшикке чыкпаган, коркоктук жайы бар, эй, түшкө чейин уктаган, чотоктук жайы дагы бар. Эй, 12де болсо Меңдубай балада болсо билбеди бай Жакыптын тучуна качып кетип калганын. Меңдубай көрүп, бул жолу аркасынан закымдап, боз менен жакындап, жана Меңдубай өзү киргени, ак өтөктүн кырынан, бул жак жагы баягы Алмалуунун сайынан топтобой алар жүргөнү. Дал ошону кубалап, Меңдибай бала кетиптир, аны кандай таштайлы? Кайгырып турган Байжакып, эми ошонун кабарынан да баштайлы. Байжакып бас кайгырып, канатын айрылып, мунун бул дүйнө жалган жүзүнө тойбой чыгып келатат. Көздөн көздүн жашы төгүлүп, алмадай баштан ар кызык сананың ойлой чыгып келатат. Туяксыз өтсөм нетем деп болжой чыгып келатат. Дал ушинтип Байжакып чыйырдын бурдугу баягы байбичен өргөгө Байжакып кирип барганы, олтуруп алганы, күйүптүй болгон күйүтүн кууп келтирип, шаканга сатырат айтты эле: «Алганыма өзүңдү 15 жылча болду», — деп. Төрөбөстөн бул байбиче деп айтып, арманда мени койду деп, күйүткө мени салды деп, утубас болуп бир өзүң согон чогун канабайт, солбуп чачын тарабайт. Ан ошондо мен өзүм калмактардын бөйөнган бөйөндүн уулу Чаянган, Чаянгандын кызы эле, чоюлуп жүргөн шум эле, артык пелдин өзү эле, кызмат кылып Чаянга кызматым менен жакты элем. Дал ошентип күнүндө Балбөлөттөй катынды Чаяндан минтип алды эле, калыңына дөөлөтүн артык нар берип, жайнаган түмөн мал берип, каада менен алдым деп, муну менен мен өзүм токолуу болуп калдым деп, өзүңдүн жолуң кубалап, жашта болсо Бакдөөлөт баланы төрөлөп берген жок. Эй, сенин жолуңду жолдоп, байбиче, ачиркин бир перзент гана жүзүң көргөн жок деп, ошентип Байжакып көзүңгө батпай көп санаң, ошондо көзүнүн гана жашы даңун тала Жакып минтип арданып, дал ошентип турду эле. Алаңгыча болбоду, күйгүн баткан кезинде баягы күндүн бети жабылып, кайран журттун баарысы күн кире, күн бата, эл аягы жуп жата. Жан ошентип турганда кече күнү Канымжан Акынбектин зайыбы эй, эле чектен каш чыгып, эми келди жатыры Байжакыптын үйүнө аста басып келгени. Мына ошондо карасаң, чыйырдын көргөнү, эй, сай медиреп айтып, элден мындай кеп уктум: Жактын атын кубалап, артынан кетти деп уктум. Туучун атты кубалап, туйгун балам бир өзү токтобой кетти деп уктум. Байжакыптын бул күндө аталуучу кызматчы бири калбай калдыбы? Жанагы жүргөн кулдардан 41дей жүрдү эле, алардын бирин албастан, менин балам бир өзү балаң атын алып калсам деп, батты ушу турган туучуна мамыга байлай салгыча, туучуна жакындап, чиркин жакындап, алдыга көздөй умтулуп, ага көздөй жашты деп, көгө төктүм боюнда, будан да болсо шашты деп, артынан чиркин кубалап, 12де Меңдубай каралдым, бутум кетти деп, кайрылып балам келген жок, менин ажалым эми жетти деп, айланайын чыйырды. Байыңа минтип айттым деп, күн кирди, күн батты, элдин алды дым жатты. Балам минтип келген жок, кайрылып үйдү көргөн жок. Каралды ботам кулунум эмне болуп кетти деп, 12де кулунум, эй, түндө эшикке чыкпаган, уу керели кечке уктаган. О, ботом бүгүн нетти деп, жолдон жолу жолборсо жоболоңду салдыбы, жургуну такыр жок, жөрүн богу болду. Капталында караң күн, караң күндүн өзүндө карышкырга кабылып, кадеми катып калдыбы. Аймап сор бу бала баламдын өзүн алчумадан минтип алдыбы. Кайран башым бүгүндө чын дүмөккө калдыбы деп, ошентип канымдан керели кечке кеп айтып, чыйырдым, эсин ачытты. Дал ошону көргөндө, ой, сөзүн угуп чыйырды, көңүлүн уга бөлгөндө, ал үйүнө барганы, бу чырды көзүн салганы, карап турса баягы таршылыктап башкача болуп чубуктап кеткени, кетпегенде неткени. Байым уктап жатат деп, эртең таңдары менен келгин деп, ошондо күтүң айта бергин деп, байбичеси чыйырды каным жандын узатып, андай келин урганы, келтирип айтып турганы. Дал ошонун айтып чыйырды, а чиркин өзү да бир өргөгө барганы. Түн мезгили болгондо каяк байбиче чыйырды, өзү да анан уктап калды элең. Түндө жатып чыйырды аксакал чандумана, эки колгоң эки алма, бүгүн шондоң алыптыр. Чыйырдын өзүнө аста сунуп калыптыр: оң колумдан ак алма, муну жесең, кулунум, аждар болуп ышкырып, аламдын баарын сорот деп, каалагандын, каалагандын барысын тындым кылып коет деп, катылгандын барысын бирин калбай жоет деп, оң колумдан ак алма, асилде ширин бал алма, муну берем өзүңө. Сол колумда бүгүндө кыпкызыл болгон алманы, муну жесең, шумкара деп, артык айтып турганы. Оң колумдан ак алма, аламды бурган тулпар деп, дал ошентип турганы. Эң биринчи чыйырды: оң колумдан ак алма, алманы жеширди. Минтип жегени, ачып көзүн жумгунча, арт жагынан ышкырып, ажыдар болуп чыкканы. Дал ошону көргөндө ат кылып чыйыр миниптир, чыйыр салып аламга токтолбой бүгүн кириптир. 18 000 аламга ажыдар чыгып сойлоптур, аркы теркин ойноптур. Күндүн бети бузулуп, күн караңгы, түн келип, артыгыраак кылыптыр. Алам журттун баарынан катылыша кеткенин айбанга болсо соруптур. Дал ошентип коюптур, арт жагынан чыйырды: кызыл алма жегени, кызды болдум дегени. Дал ошону көргөн соң ойгонуп кетип түшүнөн, бүткөн бою чылпылдап, тер басканын карачы. Дал ошону көргөндө түшүм эмес, туш келсин деп тиленип, жараткан өзүң колдо деп, жалпылуя пирлерим, ушу бүгүн жарыктык кыйчыгымдын оңдо деп, түшүмдө көргөн түштөрүм түш эмес, туш болуп мында келсин деп, дүйнөдө сонун түш көрүп, дал ошонун баарысы бул жашоодо келсин деп, жараткандан жалбарып, бата кылып койгону. Омийин деп чыйырды. Дал ошондон ойлонуп, байыма минтип барайын, түндөгү көргөн түштөрдү. Бирин төкпөй, чачпай жарыктык, аныктап айтып калайын деп ошондо чыйырды. Аста сүйлөп сабылып, ал жараткан өзүнө басса турса жалынып, ак тамагын кылайтып, баягы бай Жакыптын жанына акырын жетип барганда, баягы түндө жаткан бай Жакып таңдын зары бүлбүлдөп көрүнүп калган кезинде, тарада жылдыз бириндеп бөлүнүп калган кезинде, ошого чейин бай Жакып уйкудан көзүн илинип уктап жаткан турбайбы. Алдаңгыча болбоду, уйкудан эмтип ойгонуп, оң жагына толгонуп, баягы жүргөн бай Жакып сүйүнгөнсүп, кубанып, кайгырып жүргөн кезинде, жакшылыкка жакшылык кайтадан минтип уланып болуп турган окшойбу. Бакыт кушу башына конуп калган сымалы, жүзүнө нуру чачырап, байбиченин өзүнө бап келтирип кеп айтып, бачым келген чыйыр деп, мына мындай кеп айтып: «Түндө жатып түш көрдүм, түшүмдө сонун иш көрдүм, дүйнөдөгү сонундун сонунан түштү көрдүм» деп. Жана ошондо мен өзүм түндө жатып түш көрсөм, колума туйгун кушту кондуруп, саңырлору сары алтын, таканак жүнү бар алтын, чырымтал жүнү чылкы алтын, жанагы куш мыктысы мингизип, колун колума кондуруп, аяламдын өзүнө оболун көздөй салыпмын. Талпынып чыгып асманга, аркы терки бирге барганда, канатымдын күүсүндө асмандагы далай куш быт болуп быркырап, күүсүнө чыдабай жерге түштү чыркырап. Аллаңгыча болбодум, 18 000 адамга көлөкөсү тийчү чоң чатырга кирипмин. Дал ошондо мен өзүм төр жагында алтын так төрөдөй болуп минипмин. Аллаңгыча болбоду, оң колума күндү, оң колума чоң күндү, оң колго күндүн алыпмын, жанагы асмандагы айымды сол колума алыпмын, экөөнү кошуп чакмактап бирдей кармап алыпмын. Аллаңгыча болбоду, асман менен жердин ортосунда аралык, дал ошонун баарысын оң колума алыпмын. О, баягы ай менен күнгө кошуп чакмактап, ошондо гана тартып да калыпмын деп, ошентип бай Жакып албан кебин айтты элең. Алаңгыча болбоду, «Болсун, баатыр, болсун» деп, түшүң кабыл болсун деп, ишиңди Кудай оңдосун, түшүңдү Кудай кабыл кылсын деп, ошентип байбиче адаң акырын сүйлөп кеп баштап, түндө көргөн түштөрүн түшөтүп туруп, Жакыпка түрмөгүн бузбай бек айтып, экөө бирдей кубанып: «Кечээ күндөн бери карай түндө жатып түш көрүп, жакшыга жакшы уланып, бүткөн бою балыкшып, экөө бирдей табышып, не кыларын биле албай батпай турган кезинде, бир орунга тура албай, анча мынча иштерди дал ошондо кыла албай, токтолуп анда турбады. Кубангандан бай Жакып аксакал таранып, аста сүйлөп бай Жакып Багдөөлөт көздөй каранып: «Ордун Багдөөлөттүн ордого эми жетип барда, түндө көргөн түштөрүн түрмөгүн бузбай бүгүндө катары менен айтып саларда, орто жолго барганда, дал ошондо жанагы чаянын кызы Багдөөлөт баштагыдан артыкча болуп калган турбайбы. Көчөгүдөн бери карай бакыт кушу башына конуп калган турбайбы. Ырысы менен дөөлөтү, ыйманы менен намысы баштагыдан артыкча толуп калган турбайбы. Түндөгү түштөн бери карай катылгандын баарысын аркы терки кыймалап болуп калган турбайбы. Ыйла кызык дүмөктү жоюп калган турбайбы. Бүткөн бою бегерип балкып барат, карачы, алаңда мындай бой, карачы, айланайын жарыктык, ак өтөктүн арасы, көк өтөктүн бери жагы, алмалынын сайынан астыгак эле келечектен качып энекеңден жарыктык. Муну ошондо бар деле бай Жакыпту көргөндө, «Э, болсун, майын болсун» деп, ошондо гана жете бар дене бай Жакыба деп сүйлөй электе, муну ошондо жага Багдөөлөт ошондон акырын гана сүйлөп кеп баштап, ошондо кетирип гана кетти бек таштап. Айланайын байым деп, түндө жатып түш көрдүм, түшүмдө кызык иш көрдүм. Жараткан Теңир өзүнө ыраазы кылып турам деп, чексиз мактоо болсун деп, түшүмдө жатып байкасам, өз ордомдо жатыпмын, тыш жакка карап багыпмын. Эй, оң жагыма байкасам, ушу турган турума эки тундур кушту да, эки тундур кушту байлапмын. Дал ошондо карасаң, боору кара, көзү көк болгон бир шуңкар. Дал ошондо байлапмын. Куштун журун бек алып, аркы терки чамынып, бири бирине бугуштар. Дал ошондо камынып, алар антип тургуча, буя жагын карасам, байчең болгон чыйырды ада куру калбаптыр. Байбиченин үйүндө ак кара куш арбайып, асмандан булутун салыптыр. Канатынын күйүсүнө менин үйүмдөгү эки куш тарпы чыкпай, жарыктык аң-таң кулап кулап калыптыр. Дал ошону көргөндө эмне болуп кетти деп, дал ошондо мен өзүм кубангандан бүгүн Жаратканга жалынып, жалбарынып, салынып, кагылайын кудурет, колдой көргүн бул ирет деп, ошондо мен өзүм куп сүйүнүп алганмын. Ушу түшүмдү бүгүн айтмакка айтып алып өзүңө, андан кийин ордомо ойлонбостон кайтмакка, айланайын бай Жакып, өзүңө мында келдим деп, түндө көргөн түшүмдү түгөл айтып бердим деп. Мына ошондо Бакдөөлөт 30дагы курагы, аялзаттан башкача болуп турган убагы, аста сүйлөп салынып, байын көргөн Бакдөөлөт акырын сүйлөп салынып, дал ошентип турганда, кече күнү бай Жакып анда туруп кеп айтып, болсун, болсун, болсун деп, түшүң кабыл болсун деп, анда Жакып кубаттап, ошондо туруп кеп айтты. Эй, Жакып туруп кеп айтып, сөзүмдү тыңда деп айтып, эй, байбиче да түш көрүп, түшүндө сонун иш көрүп, бутун куштун алыптыр. Эй, мына ушу түштү көргөн соң, жакын араң ичинде анактап тойду кылгын деп, 45, 40 боз бойду сойгун деп, 6 айлыктын өзүнө аныктап тойду кылгын деп, дал ошону кеп кылды. Буга кандай дейсиң деп, бириги жүргөн бай Жакып баштап айтып калды эли. Ар бир сунуш кептерде бунун пикирин мунун укмакка, ортосуна бай Жакып таштап айтып калыптыр. Анда сүйлөп Бакдөөлөт мына мындай кеп айтып: эй, жараган экен байбиче, экиге кенегөнүн белин тараган экен байбиче, 40тын айтып койгону 80 десең эмне, көбүрөөк айтса болбойбу? Пейилинин тардыгын байкап билип алгана, айланайын бай Жакып, 80 мени сойгун деп, толгон журттун баарына аныктап той өткөрүп койгун деп. Муну ошентип турганда, дал ошону укканда, артымда калган балам жок, баламды көрүп бүгүнү той өткөрөр чамам жок деп, ошондо бай Жакып ушу турган Бакдөөлөткө үйленип, байбичени коштодуң деп, ошондо бай Жакып эң эле жаман сүйлөнүп, андан аны тарткана, дал ошондо жарыктык анын андай таштайлы, арадан 2 жыл өтүп, тамам 3 жыл болуптур. Муну ошондо жанагы байбичеси шерини 3 айына толгондо, о, талгагы мунун калыптыр. Муну ошондо күндөрдүн бир күнүндө, эчен айлы түнүндө байбичеси чыйырды күн. Ошондо байкасаң, шер жүрөгүн жесем деп, жеп алып күнү, андан кийин аяламга талпынып учам десем деп, кылбаганды кылсам деп, шеретинде чыйырды талгак болгон турбайбы, тескери учуп чалгактап, токтобой турган биреги камгак болгон турбайбы, жолборстун жүрөгүнү чыйырды талгак болгон турбайбы. Дал ошону таптым деп, жылкычы башы баягы кайдан кара мергенге, бадалбайдын бирегин муну ошондо жиберип, дал ошентип турганы аланткени жерде келгендердин барысы айың ушак деп айтып, каңгайдын кара мергени аскалы бийик зоолордон, эй, ашуусу бийик тоолордон жолборс атты деп угуп, жолун кептүү көп угуп, дал ошондо жерде, жылкычы башы бадалбай токтобостон баргын деп, муну ошондо жанагы. алтын пул берип, айланайын, бадалбай, айтканымды кылгын деп, кызмат кылып тургун деп, жолборстун жүрөгүн алып келип эме бир кызматты кылгын деп, аста сүйлөп сабылып, мына ошондо чыйырды. Бере көр деп, Теңириге кайта кайта жалынып, мына ошентип турганы, мына ошондо жарактар. Бара анда барганы, барган жерден жанагы Караңгайдын кара мергени эки жолборс атыптыр, экөөнүн тең жүрөгүн эчен акча пул берип, дал ошондо жарыктык канчытындан алтынды катар катар бериптир. Мына ошондо Каңгайдын кара мергени эки жүрөк жолборсту токтолбостон бергени, жолборстун алып жүрөгүн кадалбай жолго жүргөнү, келе жатса жолунан жайлап жаткан жылкычы, кокустан байталы бирөөсү өткөдөн ары тепти деп, тепкенин көзүн көрдү деп, кокустан өлүп калды деп, аралап муздап жылкыны, жылкыда жаткан баягы андан жүрөгүн сууруп алыптыр. Аны жүрөгүн алып, бүгүндө муну ошондо бадалбай чыйырдын үйүнө жана жетип барганы, жеткен жерден чыйырды колунан жүрөк алганы, жез казандын алыптыр, чала була бышырып, аймап соруп калыптыр, чорподун өзүн ичиптир. Муну ошондо чыйырды талгагы минтип каныптыр, өчкөн оту тамыптыр, айланайын, чыйырды. Арадан күндөр өткөнү 9 ай 9 күн болуп, толотор мезгил бул болуп, дал ошентип турганда, анын андай таштайлы толгосу кандай болду деп толгонуп турган журтума эми тобокелдеп гана айта баштайлы. Толгосу 9 күн болуп, толготкон мындай күн болуп, 7 күн тартты толгону, жергеси чарчап болгону, 6 күн тартты толгону, айылы чарчап болгону, баягы жүргөн жерде алтындан бакан койдурду, алан сайын чыйырды, айгайын айтып чоюлду. Бегечегиң эки көзү сүзүлдү, белдим чиндин жакасы беш жеринен үзүлдү, койгайын айтып чыйырды, аллан сайын чыңырды. Ан ошонун укканда айылдын баары жыйылды. Дал ошондо байкасаң, бакшы менен бүдөн немесин койбой чакырды, баласын иште туйлап кеткенде, кече өлөмүн деп бакырды. Дал ошондо чыйырды: эми иште калдың арманы, акырын айтып жарыкты, жетпей келди дарманы. Анда туруп кеп айтат жабырбаян шербели: мен жатарым кара жер бели, жарып иштен аллабы, баягы жан жолдошум Байжакып жесир болуп каллабы, жайыл бала бүгүндө жоболоңду саллабы, бала тубай мен өзүм балени башкан үйгөндү, ичиме чыкпай бул жолбор балекет салып жүргөндү, эмне болду неттим деп, ушинтип жатып акыры алинегенде кеттим деп, беденеде көзүндөн белек белек жаш кетип, кара ката көзүндөн камчы бою жаш кетип, энекең чыңырып ыйлап чыркырап, эт жүрөгү куркурап, дал ошону көргөндө байбичеге нетти деп, 7 күндөн бери карай толго тартып тубай деп, дал ошентип кетти деп, элдин ичи дуу болуп, аябаган чуу болуп, 9 күн тартты толгону, толготкон мындай күн болду, толготуп жатат тубай деп, ачиркинди ойнойдур дүнүйө гана жүзүнө минтип дүң болду. Ана ошондо жарыктык дамылданын катыны даярданып алыптыр, Бердикенин катыны бир кудай деп айтып, беленденип алыптыр, ак балтанын катыны азырланып алыптыр, дамбылданын катыны. Даярданып алганы Бердикенин катыны, Кутубайдын катыны, кулундай көргөн кулдай деп курсагын оңдоп алганы куруп калган Жакыптын байчең бала тууп деп алдын ала жарыктык мындай кепти салганы. Дал ошондо бай Жакып бир ордунда тура албай, кызмат кыла албай, не кыларын биле албай, не болуп жолго кире албай, эт бышымдай токтолуп, алмадай баштын өзүндө кенеде акылы жок болуп, күйүп бышып турганда, алаңгыча бай Жакып 50 кара быштыны кыдыра байлатты жана тогуз караны. Сүйүнчүгө баргандар токтолбой муну кирминсин деп, тоодо жүргөн Жакыпка сүйүнчүлөп бары жүрсүн деп, ар жашыма бир бышты угуларкан керемет шайлатты. 50 бышты катарлап, дагы ошону байлатты. Мына ошондо бай Жакып мына мындай кеп айтып, 6 айлыктын өзүндө аудан кепти бек айтып, токтолуп туруп нетемин, мен тоого чыгып кетейин, айылда туруп нетейин, азаптың артып тарткыча адырга чыгып кетейин. Эркек бекен, кыз бекен, эркек кыз болсоң, үйдө калыңар, кыймылдаба барыңар, уул болсо мени табыңар, аңтаңдашып барыңар, кермеден атты миниңер, керилип жолго кириңер, ойдо тоодобу, бай Жакыпты табыңар, бай Жакыптап кыйкырып сүйүнчүңдү алыңар. Сүйүнчүңө барганда тогуз кара мал берем, эчен күлүк мал берем, о кызматыңа жанагы жана шайланып жүргөн жан берем деп, ошондо бай Жакып жана жолго салганы токтоботту. Бай Жакып тоого чыга барганы алаңгыча болбоду. Ал кеп тизгинин бурайын, керетенең чыйырды, кабарын айтып турайын. 9 күндөн бир карай толго тартып болгону туй турган убага ушул бүгүн жарыктык мына ошондо болгону 12 катын барысы оңдонушуп калышты. Жараткан өзүң бергин деп, ичиндеги баласы мына чыгып келгин деп, Кыдыр ата Умайга, Умайыны колдо деп, Умайына жанып баары бирдей жарыктык баса турса сагынып, дал ошентип турду эле ичиндеги баласы каканасы шар этип, карынды катын сүзгөнү, каканасы шар этип, иштен бала чыкканы, баланын үнү бар этип, бала жерге түшкөнү, бала жерге түшкөндө бүткүл дүйнө жүзүнө ызыла жүрүп кеткени. Эмне болду, неткени, баягы жүргөн катындын эт жүрөгү зыркырап, бүткөн бою жарыктык кабыргасы омуртка катары менен быркырап, сынып кете таштады. Муну ошону көргөндө, көрүп көңүлү бөлгөндө, ушул күндө бул бала артык болду карачы. 9 күндөн бери карай чыкпай жаткан себеби аныгын айтып берейин. 9 күнгө толордо, туй турган мезгил болордо, ичиндеги бул бала муну ошондо жарыктык Умайдын атын көп айтып, жалпы катынды улашып, дал ошентип турганда Умайың анда барыптыр, чыккын, бала, чыккын деп, аныгын айтып калганда, жана бала кеп айтып, ырыскың кайда деп айтып, ырыскысын көп сурап, мына мындай кеп салса, Умай мынтип кеп айтты: ырыскың жалган жайда деп, жердеги чөп, көктөгү канаттуу куштун барысы, терек менен барысы ырыскың болуп берет деп, о баланын өзүн бул күндө оңдондуруп алганы. Ушул күндө байкасаң, ыйлабастан бул бала күлүп түштү карачы, тайманбастан бул жерге бүгүп түштү карачы. Эки буту жеткенде жердин бети солк деди. Дал ошону көргөндө элдин бүгөнү болуп кетти, баланын үнү баркырап, дал ошентип турду эле ачайкырып салгансып. Мына ошондо бул бала жүгөрү качырып келген жоону кубалап, артынан баргансып, ана ошентип турганда тай чабым жерден жарыктык үйдө турган ак балта, ак балта муну угуп туруп, жүрөгүң оозго тыгылып, ачыр экен, амалы гана куруп. туруптур. Кандай шумдук болду деп бай мына ошондо Акбалта: Ак өргөнүн жүзүнөн ошондо сырчыраган ак балта чыгып туруй. Кандай шумдук болгонун бай жатыптын байбиче. Баласы минтип тапканын кайран гана элден угуп туруй. Жайнап жаткан жаш балдар токтолбой жатты мингени, кермедеги сайгудан чаплап бары жүргөнү. Бай Жакып да бакырып, баары ошондо бирдей тең ойду көздөй кеткени. Алаңгыча болбоду, мындай кепти таштайлы, балада болсо кабылан, андан кепти баштайлы. Андагын журтум шашпайлы, кылчылдатпай баянын, калтырбайлы баарысын, аныгын айтып таштайлы. Кече бала жерге түшкөндө кайыбынан куу жолборс, кайыбынан пайда болуптур. Жан жагынан караса, ажыдар чамынып, ак жолборсу бүгүндө аңчы болуп камынып, көзү куйрук көк бөрө, бул баланын жолдошу, балада болсо нөкөрү. Дал ошонун баарысы бирдеги бирде туруп көрүнөт. Көрүп турган кемпирдин көнү бою бөлүнөт. Кандай шумдук болду деп, тегин бала эмес деп, баары бирдей телмирип, акырын кебин салганы алаңгыча болбоду. Эй, асман көк жагында түндүктөн чаң карагын бек конуп, ат карагын шарбайып, асмандан бутун салганы, баланын үстү жактан бек карап, түндүктөн көзүн салганы, туура электе баланы ошол күндөн улуу куш асмандан учуп, кайкалап жүрүп турган эмеспи. Бала жерге түшкөндө айланып келип конуптур. Дал ошону көргөндө калың журттун баарысы эс болуп, чиркин мындай болуп турур. Дал ошондо жарыктык муну ошондо чыйырды, акыл эстен таныптыр. Баласы жерге түшкөндө андан ары эмне болгондун баарысын жерди билбей калыптыр. Көрүп турган катындар манту басып кетти деп, билбегендер ичинен байбичеге нетти деп, элде мындай кеп болуп, дал ошентип турганда байбичени бүгүндө манту басып кетти деп, кээ бирлери кеп айтты. Кашында турган бакчысы болду катын урганы, үй ичинде бирөөсү, үй сыртында жетөөсү болду катын урганы. Бойдун баарын тегерек тегеректеп алыптыр, телмирип добуш салыптыр: «Ой, жараткан теңир болду», – деп, умайына жалынып, улам улам сабылып. Дал ошентип бакшылар бүрүсү менен баарысы болбой жатып алышты. Алаңгыча болбоду, эт ушундай боло элек. Эй, муну ошондо чыйырды, ата көзүн ачканы. Дал ошондо байкасаң, озантмакка баланы коркканын зайбы Канышбек озуна озантып алдым деп, мындай кебин салганда, баягы сандыктан береги, баягы чакаптап койгон береги, камдап койгон сары май, ошондо карыны менен алганы үч карындын майларын. Муну ошондо бала ачып көзү жумганча аркасынан жалмады. Дал ошону көргөндө озантмакка баланы муну ошондо чыйырды, колуна берип бергин деп, акырын айтып турганда, кечээ күнү Канымжан көтөрүп колгон алганда, 15теги баладай көтөргөндө салмагы мунун кыйын болду. Жарыктык чыйырдын элине көтөрүп, чиркин бармагы алаңгыча болбоду. Ар жагында бирөөсү тургун, мында тургун деп, колдон келген ишиңди айтырбай кылып тургун деп, колуңан келбей баратса, келгендерге бергин деп, эй, билегин жеңин түрүнүп, эй, эңкейип атып бүгүлүп, баланы жерден алганы, балага болсо бүгүндө оң колун булкуп алганы, оң колун булкуп алганда, 30дагы кишидей эки бутун чиренсе, такыртагы кишинин күчүн мунун байкады. Арада болбой жарыктык. Кечээ күнү Зулайка эки колун алыптыр, балага болсо бүгүндө балбан эме турбайбы, адамзаттан артыкча албан эме турбайбы, туруп эле жатып кылымды алган эме турбайбы деп, ошондо Зулайка акыры сүйлөп салынып, жердин элине эми колго бергени, мына ошондо череде анын чегин салганы. Дал ошондо байкаса, оболкусу сүт чыкты. Кесе шимирип суроо бергенде, андан кийин жарыктык, мына ошондо суу чыкты, суу артынан жарыктык эмне болуп кетти деп, бала муну суроо берсе, жарыктык ажалы менен жетти деп. Дал ошентип турганда, балага болсо жалмады, жалмап суроо бергенде, суу артынан кан чыгып, чыдай албай байбичелер жан чыгып, мына ошентип турганда, эмне болуп кетти деп, көпчүлүк аң таң болуп калганы. Көрүп турган кемпирлер, көзүң гана минтип да салды элең. Дал ошондо жарыктык ак балтанын Зулайка ан ушунун алганы, балага болсо бул бала өзү болгон балаң экен деп, чоңоюп бир күн өскөндө, кылым журттун барысын алчу балаң экен деп, 18 000 адамга алган кызык дүмөктү салчу балаң экен деп, катылгандын катыгын берчү балаң экен деп, тайманбастан ажалга келчү балаң экен деп, аккан.